Бары көксүгөн кыял бар. Окуучуларды андан бир нече тепкичкана бөлүп турат. Ошентип алар акыры космос менен кездешет. Азырынча телескоп аркылуу көрсө, ондогон жылдардан кийин алар бетме-бет жолугушу мүмкүн. Окуучулар сарайындагы астрономия байкоочулары ийримине болочок космонавт, инженер жана конструкторлор келет. Ребята, мы находимся в обсерватории. Здесь телескоп, стационарный телескоп. Балдар, биз обсерваторияда турабыз. Мында стационардык телескоп бар. Анын башкы күзгүсүнүн диаметри 41 сантиметр. Мында ичинде болот. Бул окуляр, азыраны тагам. Ал аркылуу планеталарды көрүүгө болот. Азыркы учурда кечинде Венераны көрүүгө мүмкүн. Аны окуляртан көрө алабыз. Келгиле, бул жактан көргүлө. Можно видеть планету Венеру. Можно смотреть вот сейчас через окуляр. Вот давайте смотрим вот сюда. Азыр аларга күн системасынын түзүлүшүн айтып берүүнүн кереги жок. Алар ондогон энциклопедияларды окуп чыккан жана эми көздөрүн жумуп алып, колдо бар жердиктерден жасалган макеттерден анын түзүмүн чогулталышат. Жасалган эмгектердин бардыгы ушул жерге аудиторияга коюлат. Кеңири сүрөттөө менен жасалган бардык иштер космонавтика күнүнө арналган шаардык сынакка сунушталат. Биздин жылнамадагы кезектеги майрам адамдын космоско биринчи учуусу менен пайда болгон. 1961 жыл космосту өздөштүрүп тарыхын адам жылдызарга жетүүнү кыялданган мезгил жана адам космосту багындыргандан кийин тартып деген эки доорго бөлдү. Дээрлик 60 жыл илгери Чыңгуран айынын 12-синде ичине киши түшкөн Восток космос кемеси жер шарын айланып өчүп жерге ийгиликтүү кайтып келген. Дорогие друзья, близкие и незнакомые, урматтуу достор, жакындар жана башка адамдар, бир нече мүнөттөн кийин күч кубаттуу космос кемеси мени алыскы аалам мейкиндигине алып жөнөйт. Менин бүткүл жашоом мага бир жагымдуу көзүрмөм сыяктуу болуп турат. Буга чейинки өткөн жашоом жана жасалган иштер ушул мүнөт үчүн арналган. Кеттик. Дүйнөдөгү биринчи космонавт Юрий Гагарин 108 мүнөт учуудан кийин Саратов облусуна Энгельске жакын жерге ийгиликтүү конот. Ага бүткүл дүйнө кол чабат. Анда Казахстан правдасы анын жерге жакшы кондум, өзүмдү жакшы сезип турам, жаракат алган жокмун деген сөздөрүн баарына жеткирген. Биздин мекендештер ал жаңылыкты толкундана талкуулашат. Жер адамга баш ий деген дээрлик өзүнчө поэманы Олжас Сүлейменов адамдын космоско учуусуна арнаган. Мир, земля, шар земной, сочетание слов. Дүйнө, жер, жер шары, сөз айкашы, калк айкашы, кылыштар жана тагдырлар, канчалыган чулуу туяктар сенин үстүңдөн өткөн. Бардык сенин чөлдөрүң, ырайымсыз бизди айыптайт. Кара жана боз аргымак, чабуул жана куугунда, ачык агыш көбүктөнүп көлөкөсүн түшүргөн, жердин түндүк уюлу жана түштүк уюлун ак кар баскан көлөкөнү боеп, отто кантип өлөт, кантип. Адамзат ал мустактан улуттарга, катмарларга, динге, терисинин түсүнө бөлүнүп келген. Чек ара курушкан, дуал тургузушкан. Бирок Чыңгуран айынын 12-синде Юрий Гагарин бардык чекти жойду. Ал күнү бүткүл адамдар өздөрүн жалпы бир эл жер планетасында жашаган бир улут сезди. Бул тууралуу казакстандык акын жазды. Космосту биринчи багынткан киши баары үчүн үлгү болду. Аны туурашты, ага окшош болгонго умтулушту. Бирок өзү бул башталыш гана экенин түшүнчү. Старт. Я знаю, что вы все любите мечтать о космосе. Баарыңар космос жөнүндө кыялданганды жакшы көрө турганыңарды айрыкча балдар суктанарын билем. Билесиңерби, биз да силерге суктанабыз. Биз космоско учтук, бирок бул башталышы гана. Силерди планеталар жана белгисиз дүйнөлөр күтөт. Силер андан ары ааламга сапар алгыла. Ал кезде Мейрбек Молдобеков 13 жашта болчу. Ал Кызыл Орда облусунда кийин космос кемелери учурула баштаган жерге жакын аймакта туулган. Этот день, конечно, запомнился таким был ярким, что он запомнился на всю жизнь. Албетте ал ушундай көрүнүктүү күн болгон. Өмүр бою эсте калды. Ошол кезде Советтер Союзунда бардык жерде, бардык чекиттерде радио иштеп турган. Биз мектепте сабак окуп отурганбыз. Анан көчөдө үн күчөткүч менен иштеген радио сүйлөдү. Көңүл бургула, Москва сүйлөйт. Бүгүн 1961 жылы Чыңгуран айынын 12-синде адам космоско чыкты. Ал Советтер Союзунун жараны Юрий Гагарин деп жарыя кылды. Анда ушунчалык кубануу болгон. Биз баарыбыз партадан ыргып турдук. Мугалим өзү дагы ушундай дендароо абалда болгон.
анан баарыбыз ызычу болуп коридорго чуркап чыктык. Абдан кымгуут түшкөнбүз. Сам учитель был вообще в таком состоянии шоковом. И всем с таким шумом высыпали все в коридор. Это было вообще такое столпотворение было. Ошол күндөн тартып, кызыл ордолук өспүрүмдүн тагдыры алдын ала аныкталат. Өлкөдөгү миңдеген балдар сыяктуу алдагы космосту кыялданат. Жок, ал жылдыздарга барууну эмес, космостук кемелерди түзүүнү каалайт. Дело в том, что еще когда я учился в 4 классе, директор школы сказал, оказывается, моей маме. Мен 4-нчү класста окуп жүргөн кезимде мектеп мүдүрү айткан сөз түрткү болгон. Көрсө ал апама сенин уулуң академик, окумуштуу болот деп айтыптыр. Жана ал кезде окумуштуу же инженер деген сөз таптакыр башкача болчу. Бүткүл дүйнөдөгү бардык нерсени инженерлер түзөт. Андыктан инженер укмуш болчу. Ошол мезгилде Советтер Союзунун атом өнөр жайындагы космостук тармактагы жетишкендиктери кеңири пропаганда алып турган кезде көптөгөн балдар космонавт болууну кыялданчу. Мен болсо инженер-конструктор болууну, ушундай космостук аппараттарды конструкциялап түзүүнү кыялдандым. Именно конструировать вот такие космические аппараты. Мейербек Молдабеков өзүнүн кыялына кылчаюусуз жүрүп олтурган. Мектепти медаль менен аяктайт. Алгач Казакстан политехникалык институтуна тапшырат. Андан соң Москва авиациялык институтун бүтөт. Ал космосту багынтуу үчүн телемеханика жана колдонмо математиканы өздөштүрүү зарыл экенин билген. Эң башынан тартып ондогон жылдардан кийин техникалык илимдердин доктору болот. Анын кыялы орундалды. Ал бир катар космостук долбоорду түзүүнүн үстүндө иштейт. Анын айтымында космос жөнүндө катардагы адамдар билгендер айсбергтин учу гана. Космонавтардын учуусу бул чоң иштин натыйжасы. Анын артында окумуштуулар менен инженерлердин абдан зор эмгеги турат. Анын ичинде атамекендик илимпоздордун дагы салымы бар. Анткени бардык учуулар Казакстан жеринде жүргүзүлгөн. Космос откуда полетел? Полетел с космодрома Байконур. То есть это с того места, которое наш... Жерден космоска биринчи киши кайдан учкан? Байконур космодромунан учкан. Башкача айтканда, бизден Коркут ата өз убагында жердин киндиги деп атаган жерден учат. Жана ал чекит географиялык картада спутниктер менен космонавтар уча баштаган орун болуп чыкты. Байконур космодрому бул дүйнөдөгү эң биринчи космодром. Андыктан биз ошол космодромдун ээси катары, биз Казакстан мамлекети катары космостук ишмердүүлүккө түздөн түз тиешебиз бар. Анткени ал жерден бардык космонавтар учкан, космостук аппараттар сапаралган жана биздин космостук жабдуулар кайтып келген жер болуп саналат. Эмне үчүн Байконур дүйнөлүк космонавтиканын бешигине айланган? Бул суроого жоопту биринчи президент Нурсултан Назарбаевдин Казакстандык жол китебинен табууга болот. Бир нече ондогон космодромдордон Байконур жайгашкан орду боюнча мыкты деп табылган. Ал экваторго жакын турат. Механика мыйзамдары боюнча ракета учуруу үчүн аз отун жумшалат. Бирок экватордон өзүнчө жайгашкан космодромдордон айырмасы мында дээрлик жан чачын болбойт. Жылына 300 күн бою күн тийип турат. Да, здесь есть обоснование, исходя из законов физики, механики. Ова, мында физика, механика мыйзамдарына ылайык негиздемелер бар. Мында кеп жер өзүнүн айлануусу менен ракеталардын учуп чыгуусуна жардам бергенинде. Анткени ракетанын учкан орду экваторго канчалык жакын болсо, жердин айлануусуна ошончолук жакын болот жана ракеталарды учурууга азыраак күч жумшалат. Пуска ракеты. Биринчи казакстандык космонавт Юрий Гагариндин учкан күндөн 30 жылдан кийин 1991 жылы 9 айынын 2-сінде жылдыздарды көздөй сапаралат. Анда Тохтар Аубакиров 45 жашта болчу. Этот полет вообще имел колоссальное значение для именно казахской части нашей республики. Бул учуу биздин республиканын казак бөлүгү үчүн зор мааниге ээ болгон. Эмнеге? Анткени 80-нчи жылдардын аягында Байконур космодромунун даңкы Советтер Союзунун чегинен алыстарайт. Космодромду бүт дүйнө билет. Ал аскердик сыноо космодрому эмес, чет өлкөлүк жарандар учкан эл аралык космопорт катары көбүрөөк эсептелип калат. Эл аралык кызматташтыктын ордуна айланат. Аны баары билген. Анан калктын казак бөлүгүндө Байконур космодрому казак жеринде болсо, кантип эле бир казакты учурууга орун табылбасын деген суроо пайда болот. Анан ошол кездеги республика жетекчилеринин бири болгон эл башы Тохтарды табат.
ал ага чейин эле Советтер Союзунун баатыры наамын алган. Ал эмгек сиңирген учкуч сыноочу болчу, эң алдыңкы учкуч сыноочулардан болгон. Наш Елбасы в то время один из руководителей Казахстана. Вот нашел Тохтара. Он к этому моменту уже был героем Советского Союза. Это был заслуженный летчик-испытатель. Это один из самых ведущих летчиков-испытателей Советского Союза. Ошол учурга карата Тохтар Абубакиров эки жолу Гиннестин рекордтор китебине кирет. Ал биринчи болуп Түндүк Уюл районуна өргүсү жок учууну ишке ашырган жана үндөн тез учкан МиГ-29 учагын Тбилиси оор учак алып жүрүүчү крейсеринен абага көтөргөн. Ал космоста 7 сутка 22 саат болот. Летал и как космонавт-исследователь. И в ходе своего полета выполнил первую научную... Ал учуп жүргөн жана космонавт изилдөөчү катары космоста Казахстан Республикасынан космостук эксперименттер биринчи илимий программасын аткарат. Ал жактан геофизикалык изилдөөлөрдү, физико-техникалык изилдөө, ошол жактан Арал деңизине мониторинг жүргүздү. Ошол кезде Арал деңизинин экологиялык көйгөйү курч болуп турган. Анан биотехнология космоста гравитация шарттарында өсүмдүктөрдүн жаңы сортторун түзүү боюнча изилдөөлөрдү өткөрөт. Башкача айтканда, анын учуусу Казахстандын илими үчүн илимдеги космостук технологияларды өнүктүрүү жагында жаңы барага ашты. 3 жылдан кийин биздин дагы бир мекендешибиз Талгат Мусабаев космоско учат. Ааламды багындырууга ал Союз кемеси менен жөнөйт. 3 жолу учуп орбитада 341 күн болот. Андан 41 саат ачык космоско чыгат. Бала кезден 3 жашымдан тартып учканды кыялдандым. Ал эми Юрий Алексеевич Гагарин космоско учканда мен 10 жашта болчумун. Андан соң чындап космонавт болом деп чечтим жана ушинтип кыялыма жеттим. Бүгүнкү күнү Талгат Мусабаев учуулардын узактыгы боюнча дүйнөлүк ондукка кирет. Анын жардамы менен 1994 жылы электр тогу жок калган Мир орбиталык станциясы кыйроодон аман калган. Здесь кадры. Это вот из значит, снятый во время полетов Талгата Мангадиевича в международном экипаже. Здесь как раз... Бул кадрларды көрдүңүзбү? Ал Талгат Амангелдиевич эл аралык экипаж менен учкан кезде тартылган. Мында так ошол эл аралык экипаждан Мир станциясында жүргөнү жана жерге конгон учурлары бар. Мусабаев Талгат Амангелдиевичти биздин өлкөнүн президенти жезказган жеринде өзү тосуп алган. Анан космонавтар жерге келип түшкөн капсуладан чыккан учурда алар атүгүл эсин жия электе өзүнө келсин үчүн олпок отургучка отургулушат. Мына алар менен президент баарлашып жатат. Айтмакчы, Мусабаев космоско учкан сайын Казахстан желегин Куранды казак жеринен бир уч топурагын кошо алып барып жүрдү. Ар бир учкан сайын. Анан эл аралык Мир космостук станциясынын штампы басылган ушул желекти мамлекет башчыга тапшырган. Космическая станция Мир вот вручает нашему главе государства. Айтмакчы, так ошол Талгат Мусабаев 2001 жылы Чыңгуран айында биринчи космостук турист Денис Титону коштоп барган. Первые сутки полета назвали, значит, The First... Учунун биринчи суткасын The First Space Baby Sitter же биринчи космостук бала багуучу дешти. Ова, мени ушундай аташты. Эми баары көрдү. Ал учту. Мен болсо аны өзүмө тартып жаттым. На репортажах, иначе он же улетал, его в это самое, я его к себе. Бул экспедициянын жүрүшүндө космонавтар 10 чакты эксперимент жүргүзүштү жана буга айынын 6-сында жерге кайтып келишти. Шли в автоматическом управляемом спуске, но для того, чтобы компенсировать этот перелет. Автоматтык башкаруудагы ылдыйлоо менен жүрдүк, бирок бул учууну зор аралыкты толуктоо үчүн траекторияны ийгенге туура келди жана ошентип организмге ашыкча жүктөм менен таасир этүүнү жогорулаттык. Анан бизде ашыкча жүктөм 7.2 ашык болду. Биздин кемени кондурууда бул абдан сейрек жүктөм. Бир нече мүнөт бою кыймылсыз жатасың жана үстүңө пил чыгып алып, жетпей койгондой болот. Анан дем алыш кыйындайт, кечирип койгула. 2003 жылдын кулжа айында Талгат Мусабаев жаңы кызмат ордунда өткөнүнө байланыштуу космонавтар отрядынан кетти. Анын тажрыйбасы бардык жерде керек. Алгач Жуковский атындагы Аскер Ава Күчтөр Академиясында, андан соң Байтерек Казахстан Оросиялык Ишканасында, кийин Казахстандын Билим Берүү жана Илим Министрлигинин алдында түзүлгөн Аэрокосмостук комитетте иштейт. Көп өтпөй, ал комитет Улуттук Космостук Агенттиги болуп кайра түзүлөт.
Азыр Талғат Мусабаев сенат депутаты. Парламенттік комитетте ел аралық іштер, қорғану жана қауіпсіздікке байланышты мыйзам долбоорлорун талқылоого катышат. Самочувствие у меня хорошее, адаптация прошла нормально. И, как говорится, здравствуйте и салам алейкум землянам и всем казахстанцам. Қазақстандық үшінші космонавтын ұшуысы 2005 жылы болды. Анын ұзақтығы 9 сутка жана 20 сатты түзді. Айдын Айымбетов Қазақстандың 5-ші космостық изілдөлер программасын жүзуге ашырды. Полет Айдына Айымбетова – это уже было продолжением тех полетов в... Айдын Айымбетовтың учушу бул космостық тажрибалар программасы бойынша учуларды уланту бөлігі болчу. Егерде Аубакиров Қазақстанды космостық тажрибалардан биринчи программасын жүргүзсө, Мусабаев экинчи, үчүнчү, төртүнчү программаларды аткарды. Айдын ошол тажрибаларды улантты жана Қазақстанды космостық илимий эксперименттердин 5-ші программасын жүзүгө ашырды. Ушул жана кийинки программалар токтор баштаган программалардын уландысы болуп калды. Мы водой напоили, правильно? Ну все, не будете здесь аккуратно. Айдын Айымбетовтун ийгиликтүү учуусу менен жаңы тармактын өнүгүүсүнүн жаңы баскычы башталды. Борбордо космостук аппараттардын кураштыруу сыноо комплекси түзүлдү. Жогорку технологияны колдонгон ишканага КМШ боюнча аналог жок. Мына спутниктерди долбоорлойт, түзөт жана сыноодон өткөрөт. 2014 жылы жогорку тактыктагы спутник навигация тутумунун жер үстүндөгү инфра түзүмү түзүлгөн. Бирок космостук системаларды түзүү башкы максат эмес. Башкы максат алардын жардамы менен заманбап кызматтарды көрсөтүү. То есть сейчас значит, много задач экономики решается с помощью снимков с космоса. Айтсак, азыр экономиканын көптөгөн маселелери космоста тартылган сүрөттөр менен чечилет. Айрыкча өзгөчө кырдаалдар, жазгы суу ташкыны баары космос аркылуу ыкчам тартылат. Экологиялык көйгөйлөр, мыйзамсыз таштанды төгүү космос аркылуу аныкталат. Андан башка жерлерди мыйзамсыз колдонуу, космос аркылуу токой кыюу, космос аркылуу экологиянын булганышы, космос аркылуу. Күтүлгөн түшүм космос аркылуу билинет. Булар спутниктердин жардамы менен жерде дистанциялык зонд изилдөөсү аркылуу жасалат. Алар Казакстан аймагын керектүү чекитте тартууга, ошол аймактын санариптик моделин түзүүгө жана ага бардык ишмердүүлүк түрлөрүн байланыштырууга мүмкүндүк берет. Который позволяет отснимать территорию Казахстана в нужной точке, сделать цифровую модель этой местности и привязать к нему все виды деятельности. Айтмакчы, кадрларды даярдоого дагы чоң көңүл бурулат. Болочок конструкторлорду Казахстандык жогорку окуу жайларында гана эмес, болашак программасы боюнча чет өлкөлөрдө дагы окутушат. Борбордогу мектептин окуучусу Арстанбап Абдикерим дагы жылдыздарга учуу кесиби тууралуу кыялданат. Анын илимий долбоорлорунун бири жакында Бразилияда өткөн эл аралык сынакта биринчи орунду алды. Биздин жана башка өлкөлөрдүн ракеталарын коопсуз кылуу, гибрид жасоо жана абдан көп түрдүү ракеталарды түзүү, аларды арзан жана болушунча коопсуз кылуу долбоору. Өзүмдүн кесибим боюнча мен негизи ар түрдүү ракеталарды түзүп, өз өлкөсүнө жардам берип жаткан Илон Масктан шыктанып алгам. Мен дагы өз компаниямды жана Казакстан үчүн өздүк ракеталарымды түзгүм келет. Собственная ракета для Казахстана. Адам космоска учкан күндөн бери ондогон жылдар өттү. Бирок киши дагы деле жылдыздарга умтулат. Андыктан космонавтика күнү биздин майрамдык жылнаамада маанилүү ойдон кала берген.